Талас шаарындагы 1971-жылы 12-июлда жарык дүйнөгө келген Бишкек шаарынын тургуну, жаркылдаган жароокер, ажарлуу, нарк насилдүү, мээриминен гүлөнгөн биздин кымбаттуу кудагыйыбыз, уул келинимдин ардактуу апасы Зарлыкова Сагын кудагыйыбызды 12-июлдагы туулган күнү, 50 жаш куттуу курак мааракеси менен куттуктайбыз. 50 эмес, 100гө жетсин жашыңыз, бизге кымбат, аман болсун башыңыз. Эми 50 жыл жакшылыкка жанашып, эч токтобой узак жолду басыңыз. Ушул бойдон сын сыпатыңызды өзгөртпөй, өмүрдүн учугун улап, бактаалайдын уюткусун чубап, берекелүү турмушта кызыңыз Айжандын, уулдарыңыз Адилет менен Аргендин урмат сыйын көрүп, төрүнүн төрөсү, үйүнүн куту болуп, небере чөбөрө көрүп, кыбыра тыбыра жыттаган курактарга жетип, бакубатчылык менен узак бактылуу өмүр сүрө бериңиз. Канча жашка чыксаңыз да, кадимкидей жүрө бериңиз. Ажары күндүн нурундай, агылган суунун шарындай, алтыныбыз кудагый маанайы жарык жадырап, майрам күндүн шаңындай, мээрими чексиз төгүлгөн агарган жайдын таңындай, ар дайым аман болсо экен, күн сымал күлүп карыбай, балдары менен бир болуп, бактылуу жашап арыбай. Сиздин сыны сындуу сымбатыңызга, жарашыктуу келбетиңизге, адамдык бийик ариетиңизге миң ыраазы болуу менен сизге майрамдагыдай маанай, бактылуу турмуш, бекем ден соолук, аманчылык жана ой максаттардын ар убак оорундалып турушун каалайбыз деп Бишкектеги кудаңыз Умар, кудагыйыңыз Гүлзат, күйөө баласы Чынарбек, кызы Айжан, сүйүктүү жээн небереси Зиннур куттукташат. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Сыйлашып жүргөнгө, сырдашып өткөнгө өмүрлүк жарың керек. Сыйлашып жүргөнгө, сырдашып өткөнгө түбөлүк жарың керек. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Чөбүңдү чапканга, отуңду жакканга атага бала керек. Чөбүңдү чапканга, отуңду жакканга атага бала керек. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Чайыңды куйганга, кириңди жууганга энеге кыздар керек. Чайыңды куйганга, кириңди жууганга энеге кыздар керек. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Эне деп келгенге, эркелеп кеткенге кыздарга төркүн керек. Эне деп келгенге, эркелеп кеткенге кыздарга төркүн керек. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Келгин деп турганга, сыйыңды курганга кудага куда керек. Келгин деп турганга, чайыңды сунганга кудага куда керек. Адамга биринчи өмүр керек. Экинчи адамга көңүл керек. Ырда деп турганга, үнүмдү укканга силердей тууган керек. Ырда деп турганга, үнүмдү укканга силердей тууган керек. Ыр эмес бекен? Мага да ошол керек, адамга ошол керек, адамга ошол керек.